Өткөндө акчаларын өрттөп бердиң, э? А, видео. Жана акчаларды. 5000, 5000диктер эмне күйүп кетти? Тартпагылачы, тартпагыла. Муздак беле? Чыгарып атат. Нормальный ысыды анан 35 миңге. Печка кызып кетти го. Печканын немеси да кып. Кетсе 50 000 акча кетти да, зато таанылдым да. Эркекче. Биттеси өрттөп көрсүнчү, көрөйүн. 500 сом өрттөй албайт деген, а? 500 бабаным өрттөгөн эмес акчасын. Эркекче миллионер. Миллиардер. Немеси, Жээнбековсуң? Аны билет экен. Атың чыкпаса жер өрттү, атың чыкпаса пул өрттү. Урлук кылган жокмун. Бирөөнүн кызын зорлуктаган жокмун. Ушу кылмыш кылган жерим жок. Өрттөсөм, өзүм пулум өрттөдүм. Бирөөнүн печкасына барып күйгүзүп жүргөн жерим жок. Али разно турган немелер. Раз на разом чыга берем. Мурда күн түн деп, эми обедте хам чыга берем, эркекче. Кайсы веске? Любой весине чыга берем. Эркекче. Муштасы өлсө, өлүп кете берейин. Сен аты жөн фамилияңды бир жолу айтып койсоң. Айтпайм э. Милиция аралашсынбы, аралашпасынбы? Милиция аралашпасын. Андай адатым жок. Эркекче. Ата милиция үчүн милицияны жаман көрөм менчи. Ачыгын айтайын. Милиция аралашпасын. Фамилия, адрести айтып кой. Я ушуну койгулачы, ушуну койгула. Адрести айтпасаңыз деле тааныйт дейт Жок, досум. жок, адрес бир айтып кой. Бул жаңы неме да. Адамбек. Бул жаңы. Мен 40ка чыккан адаммын, мушташпайм мен, ачыгын айтайын. Просто балдар чыгарып берген. Эми ой, беш балам бар мен, алардын алдында балам өзү мушташа турган болуп калды.